Ар түрдүү жагдайлар. Банк бирөө гана. Бай түшүм. Урматтуу айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда «Эл эмне дейт» долбоорунун үчүнчү сезону. Күн менен окуялар, эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман, эл эмне дейт? Сыналгыдан көрө тынчтаным, эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбагын, эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дейм, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт, элим эмне дейт? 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 Шаардыктар чыркап жашайт деген ушу турбайбы экен да. Элитка, элитка. Ай, холодильниги бар экен. Сүйлөр. Ай, билет элесиң го. Мындан ары тупей окуйт. Жөнөп турчу. Микроволновкасы окшойт. Тигине карабайсың. Плиткасынын үстүндө телевизор бар экен, ай. Ай, бизде даже телевизор жок го. Ай, биздин кызыбыз жакшы жерге келди окшойт, ай. Баксыз Максаттын баласына тийди. О, майлуу жерге келди. Ай. Жакшы турасыңар. Кечирип кой, сен мага жумуш боюнча чалып калышты. Кандай турасыңар? Жакшы. Кечирип койгула, ошол тиги жумуштан. Ошо силерди чакырып, алдын ала сунуш алалы дегенбиз. Шарттар кандай? Ошол кызыңарды алып атабыз. Бактылуу болсун. Ошол биз деген тойду биринчи жолу берип атабыз. Буга чейин той бере элекпиз. Кандай болот, билбейбиз. Ошол айткыла. Буга чейин той берген эмеспиң? Той бере элекпиз. Кандай болуш керек? Эмнелер бар? Ай, анда Шарттары бар. О, бар. Эненин сүтү деген болот. Эне сүтүн беребиз, эне сүтүн. Ата каны, байкенин маңгай тери, Ооба, тайненин тарбиясы дегени болот. Жүздү кулагы, жеңе тили, Ал тургай тиги тайкенин көңүлү деген дагы бар. Кошунанын вайфайы. Болду. Жок, тиги келиндин эмгеги деген дагы бар. Келиндер кызмат кылат да. Бажанын башы бар. Ал кандай? Эми жана бажаны көргөндө баш катышат дейт. Ошондой. Ушунун баарын берсеңер эле ыраазы болобуз. Анда мунун баарын беребиз. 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 Берели. Анда тойду чогуу кылалы. Силерден фаер шоу, кубинцы, регистрация, шоколадный фонтан, фуршет, кенди бар, кортеж свадебный. Ошолор силерден болсун, калгандарын бизден болот. Ай, балдар бири бирин сүйүшүп аттыр я. Тиги Анда эме кылалы тиги. Эне сүтүн эле берип койсоңор болот. Калгандарын жөн эле койгула. А, эне сүтүн элеби? Макул, анда эне сүтүн эле берели. Анда биз фуршетти алып эле салалы, фуршет бизден болсун, калгандар силерден. Мейли, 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 мейли. Келе, чайдан албайсыңарбы? Ко. Э? Чай, кийинки кымбат чай да бул. Келгиле, чайдан ичкиле. Элим эмне дейт? Жан! Ау! Байпагым каякта? Ошакта эле, жакшылап карасаң. Жок экен, карадым. Астында. Баарын карадым, астында жок экен. Каяка тыгып салгансың? Карабайсыңбы? Жок деп атпаймынбы, жок. Азыр тапсам, өлөсүң. Кана, тапсаң? Могу, эмне? Ошакта экенби? Азыркы учурда балдар бат баттан чоңоюп жатышат. Жаңы жабдууларды сатып алгым келет. Мен шопинг кылганы наличка менен барбайм. Эмне үчүн мен акчам жөн эле үйдө жатат? Жашыл газон, тапчан, баня курам. Бизнести кеңейтүү убакыт келди. Мага алтын карточка жасап бергиле. Андан көрө мен банкка салып койбоймунбу? Ал мага иштейт эле. Өнөктөштөрдү таптым. Туурабы? Ар түрдүү жагдайлар. Банк бирөө гана. Бай түшүм. Элим эмне дейт? Карап кой, жүдөп аткандарын карап кой. Булар деген балкондо чоңойгондой, шаардык балдардын колунан эчтеке келбейт. Өмүрүндө самоор көргөн эмес го. Жүдөп түтүп атат, карап кой. Ой, ормон орот десе ушук экен да. Эй, барып жардам берип коелубу? Жок, ай, өзүлөрү жүдөй берсин. Шаардык балдар жакпайт. Бирок шаардык кыздар базар жок. Айтпа, басканын карачы, чиркин. Базай жардам берели. Базай жардам берели. Кандай келдиңер? Жакшы келдиңерби? Биз сени күтүп атканбыз, өткүлө бияка. Братан! Базар жок, базар жок, базар жок. Катуу, катуу. Романтика го, братан. Романтика эмес бул. Бул деген тунук махабат. Тунук махабаттын сүйүүнүн аты ким анан? Лейла. Чын аты ошондойбу? Жок. Ал Лейлектен болот, ошон үчүн мен Лейла деп коем. Чын аты Гүланда. Гүландага Гүланда. Силерчи билесиңерби сүйүү деген эмне? Суюк, сүйүү деген эмне? Сүйүү деген мындай да. Мындай, мисалы, менин девушкам инстаграмдан паролун билет, меникин. А мен аныкын билем. Сүйүү деген ошондой да. Мен деле сенин паролуңду билем. Мен деле билем. Мен деле билем ана. Ошондо эмне, баарыбыз бири бирибизди сүйөбүз. Эй, суюк. Анан, конечно, тиги паролуңду болсо деген элементарный кылып алыпсың го, 1ден 8ге чейин. Аны баары эле билет. Анда өзгөртүп 8ден 1ге чейин кылып коеюн. Каалаганды кыл да, суюк, каалаганыңды кыл да. Быштак, сүйүү деген эмне? Братан, мен билбегенде ким билмек? Сүйүү деген, сүйүү деген мындай сезимдердин падышасы, элестеп эле кар жаап атат. Аба ырайы сонун, мелтиреген айлана. Сен сүйлөшкөн кызыңды белинен кыса кармап көчөдөн кетип баратасың. Анан карды көрө калып, көтөрүп чаап туруп проектке үстүн кар менен үйүп туруп, мен сени сүйөм десең, ошо сүйүү да, братан. Быштак, бул сүйүү эмес. Бул спорт да, быштак. Болбойт да, антип кыздар антпеш керек да. Мисалы, элестет, сен деле карындашың бирөө ошентип проектке сайып үстүнөн көм салса. Менин карындашым жок, братан. Эми эжең, эжең. Менин эжем жок, братан. Сени түшүнүш үчүн анда. Мына сени бирөө проектке сайып ушинтип карын көм салды мисалы. Братан, менин жашоодо бирөө антип проектке чапкан эмес да. А, койчу. Эмне болду, сары? Быштак, кандай экен анан? Кандай экен? Братан, мен деген кызды карга чапчумун да. Сен мени цементке чаппадыңбы? Кыздарга ушундай эле болот, кыздарга ушундай эле да кар. Братан, болду, түшүндүм. Копченый. О, братан. Сүйүү дегенди айтчы. Сүйүү деген, братан. Жанкам туулган күнүндө телефонду ломбардка таштап туруп, белек алып берип койсоң, анан мен туулган күнүмдө жанкам кайра ошо телефонду мага чыгарып келип берсе, ошо сүйүү да, братан. Копченый мына билет, билет, билет сүйүү эмне экенин. Шаришь, шаришь, копченый картошка жаришь. Али, Али, сен айтчы, сүйүү деген эмне? Братан, мен сүйүүгө ишенбейм. Эмнеге? Кыздарга акча, байлык, машина, кымбат кымбат телефондордон башка эчтеке кереги жок. Анда эгерде сүйүү байлыкка караса, анда мына Гүланда мени сүймөк эмес да. О, братан. Өткөндө баарыбызды грузить этип, мен сүйлөшкөн кызыма айфон алып берем деп жүрбөдүңбү беле? Баарыбызды чуркатты го. Эми ал неме да, экөөбүз жүргөнүбүзгө 18 күн болгон да, мындай белгилүү дата болгондо 18 күн жүргөнбүз. А мен жашоомдо 18 күн жүрүп көрө элекмин да. Ошон үчүн тиги эстеликке деп белек алып берип койгом. Эмне болмок эле ал? Өчкөр, эмне болмок эле? Бир чуркап койсо. Туурабы? Бирок, братан, сүйүү деген реально эле жок да. Эмнеге? Мисалы, менин сүйгөн кызым менен улана мени карабайт да. Эй, сүйүү жашка карабайт да, эй. Просто бүгүн эки коюп таштады. Сен физрук менен жүрбө да. О, братан. Музыка кантип? Базар жок. Алда окшойт. О, жеңеңер. Бар, баргылачы тияка. Тур, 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 тур. Турниктин артын тургула. О, Гуляночка, Гуляночка. Оу. Я. Болду анан. Болбой калдыбы? Эй, эртең экөөбүз жүргөнгө 27 күн болмок да. Мен сени таштадым. Давай анда, гуляй анда. Гуляй анда. Эмне болуп кетти? Романтика болду? Романтика. Армантика болуп калды. Балетти басат дама. Любви достойна только мама. Даманы базат король. Девушке надо давать пароль. Тартуудасың? Азыр болсо биздин Димар магазинибиздин 5000-кардарына сонун мүмкүнчүлүк беребиз. Бизде акция болуп атат. 1 мүнөттүн ичинде каалаган нерсени бекер алып кетет. Тосуп алалы. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыздар? Келиңиз, коркпоңуз, коркпоңуз, кириңиз, кириңиз. Байке, бизде сонун акция болуп жатат. Сиз биздин 5000-кардарыңыз болдуңуз. Куттуктайбыз, байке. Жок, жок, жок. Байке, 1 мүнөт беребиз. 1 мүнөттүн ичинде магазинден любой нерсе алып алсаңар болот. Каалаган нерсе. Каалаган нерсе. 1 мүнөт. Кетти убакыт. Мынаны алсамбы? Толгон токой нерседен анан издеп отуруп токоч алдыңбы? Ой, келесо. Же, сүт алсамбы? Анан бекер ал деп атса. Сен издедиң, издедиң, издедиң. Анан тапканың сүт болдубу, э? Мээси жок, көкме. Жок, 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 жок. Сүт болбойт. Сүт болбойт. Сүт болбойт. Аялым эле бирдемке алайын, мен эмне кылам? Аялым эле. Шоколад? Ай, үйдө токоч менен сүт жок болот, анан шоколад көтөрүп келдиң бе? Сен шоколад жакшы көрөсүң да. Жакшы көрөсүң. А баланы эмне менен тойгузайын мен, я? Же үйүмдө токочум жок, же сүтүм жок, буламыкты эмне менен жасап берейин? Сөөмөйүм менен жасап берейинби сууну чукуп, я? Мен менен ой келесо, ой келесо. Алмаштырып берейин. Алмаштырбай эле кой. Элим эмне дейт? Достор, биз сиздерге биздин өнөктөштөр жөнүндө дагы бир пайдалуу маалымат даярдадык. Мен азыр Фарм Сервис дарыканасындамын. Фарм Сервис бул Бишкек шаарындагы жайгашкан дарыканалардын жана фарм маркеттердин заманбап тармагы. Заманбап чет өлкөлүк өндүрүшчүлөрдөн дарылар, биологиялык активдүү кошулмалар, энелер жана бөбөктөр үчүн товарлар, кыскасы бизде бардыгы бар. Ал эми эң башкысы жогорку деңгээлдеги тейлөө. Бул жерде сизге жеткиликтүү консультация бере турчу чыныгы профессионалдар. Жана ошондой эле кан басымыңызды бекер текшерип, керек болсо товарларды үйгө жеткирүүнү камсыздайт. Ал эми Фарм Сервис дарыканаларында эл эмне дейт промокодун айтсаңыз, сизге дисконттук картасы берилет. Толук маалыматты бул жерде алсаңыз болот. Элим эмне дейт? Бул Йемен. Йемендин тургундары бири-бирине сый-урмат менен сыйлык сыпайы, тынчтыкта жашашат. Бирок жумшак мамиле жашоодон тажагандар дагы бар. А бул болсо Акуновдордун үй бүлөсү. Бул үй бүлөнү кыпкыйын, капкайын эне башкарат. Мен силерди бул жерге чогултканымдын себеби, бүгүнкү күндөн баштап жаңы режимге өтөбүз. Эконом режимине өтөбүз. Жөндөм жөрү сарптабай, жөндөм жөн эле ысырап кылбай, ар бир нерсени эконом кылып турабыз. Сууну жуунуп атканда өчүрүп турабыз. Бөлмөдөн чыккандан кийин жарыкты светти өчүрүп коюп туруп чыгабыз. Телевизорду түнгө чейин көрмөй, жок, эркин. Чайга сен бир эле кашык шекер саласың. Айжан, косметикаңдын баарын токтот. Эч жака чыкпагандан кийин колдонбой эле кой. Амина, шоколад, мармелад, таттуу патуңдун баарын токтот. Сен чайга эки кашык шекер сала берсең болот. Түшүндүңөр да, э? Эконом кылабыз. Жада калса, даарат кагаз албай эле койгула. Мына, Аминанын биринчи класс дептерлерин кескилеп кескилеп коюп койгула. Апа, кредитибиз деле жок го. Мен деле жакшы жумушта иштейм. Быйыл болсо менин 70 жылдыгымды беребиз. Анан жакындаганда анан акча жок, акча жок дебегиле. Мен силерге иши кылып айттым. Апа! Апа! Жаткыла, жаткыла бар, эмне отурасыңар? Элим эмне дейт? Жакында сүйлөшкөн кызымдын туулган күнү. Мен ага жаңы телефон алып берейин дегем, бирок айлыгымды коротуп салгандыктан мен белекти Бай Түшүм аркылуу алмай болдум. Бул кызматтын аталышы товарды узартып төлөөгө алуу деп аталат. Болгону керектүү товарды интернет дүкөндөн тандоо керек. Бул кызмат менен каалаган товар алсаңар болот. Муздаткыч, чаң соргуч, эмерек, автоунаа, керек болсо саякатты дагы төлөп алууга мүмкүн. А эгерде кредиттин суммасы 75 000ге чейин болсо, башталгыч акынын жана кепилдикке башка адамдын кереги жок. Кызматты жазып каттоо оңой эле. Сиз Бай Түшүм банкына паспортуңуздун көчүрмөсүн жана айлык акыңыз жөнүндө справка алып келишиңиз керек. Толук маалыматты бул жерден жана бул жерден алсаңыздар болот. Элим эмне дейт? Так. Соттун чечими менен Султанов Чыңгызбай 2 жылга эркинен ажыратылды. Вообще бет жок сенде. Ушу бийликке тургандан ушундай болуп каласыңар да, кыргыздар ушундайсыңар силер. Эй, сегизинчи класста үч бала сабап алганда сени ким куткарды эле? Ошону эстечи. Эстедим. Муну соттобой эле койгула. Кандайча соттобой, жактан, эй? Болбойт андай. Куткарып атпайбы? Эми куткарса жакшылыкты эсте. Эсиңдеби, айылдан келгениңде? Бир ай шаарда жүргөнүңдө кимдин үйүндө жашадың эле? Менин тайэжемдин үйүндө жашагансың, ошону да эсте, сотто. Соттойлу. Соттойлу. Эй, каяктагы айылда, каяктагы айылда? Эй, былтыр кышында светиң өчүп калганда менин үйүмөн урута калбадың беле? Кандайча урутабай? Ай, Светчи, сен отур, отур. Сен тиги башкалар менен жүргөнүңү аялың айтып коймо. Соттобой эле коелу. Кандайча соттобойбуз? Эсиңдеби сен? 8 жашыңда ат сүйрөп кеткенде ким куткарды эле? Айбек куткарган. 9 жашыңда сууга чөгүп атканда Максат куткарган. Жаңы аялың далага чыгып атканда Айдар ага чыккан. Ошолорду эсте. Сен тиесең эмне, алар куткарып атат? Эми ушул жакшылыктарды ким сага эстетип атат? Ой, антсе мен деле эстетип берем. Биринчи зарплатаны алганымда эсиңдеби? Жок, кандайча жакшылыктарды эстетсең? Соттосун сени. Күнөөлүүсүң, сотто. Аялым бетин өпкөн кезиң. Аялым бетин эмес, сотто деп атам. Кандай сотто? Кандай сотто деп атам? Мен сага сотто муну. Жакшылык. Тургачы, тургачы. Кой тургачы. Түшүндүм мен. Болду анда. Эч кимди соттобош керек экен көрсө. Кимди соттойбуз бирок? Жөн эле чогулган жокпуз да, тура бирөөнү соттоп кетели да. Шамбек, тур. Бирок мен эмес. Тур. Сен мени куткарган эмес белең? Жок. Мага кагазга акча берген эмессиң, э? Жок. Мага тууган эмессиң, э? Жок. Реал Мадридке болеть этпейсиң? Жок. Чогуу тамактанган эмеспиз, э, бир жерде? Жок. Башка эмне? Эмне? Мен туфлимди кийген эмессиң? Жок. Мына, иштейт деген ушу да. Соттун чечими менен тойдон башка бирөөнүн бут кийимин уурдаганы үчүн Шамбеттин баласы Шамбет 2 жылга эркинен ажыратылды. Уфту. Урматтуу сот, урматтуу сот, кечиресиз, гороскоп боюнча козерог эмессизби? Козерогмун. Мен да козерогмун да. Бүгүн кимди соттойсуң анда? Мен бирөө Кеткиле. Тур, кеткиле. Мен иште кеттим. Кет, жоголгула. Балык башынан деген макалды көлдүктөр жакшы билет. Так ошол Ысык Көлдүн айылдарынын бирин айтканынан кайтпаган айыл өкмөтү Бердикул башкарат. Карачы, могу үйүн салганын. Кетсин ушу. Ооба, кетсин. Тажадык. Бердикул кетсин. Бердикул кетсин. Бердикул кетсин. Бердикул. Ой, бирөө да ыйлап койгон жок. Мага карасаң, бирөө да ыйлап койгон жок, сүйүнүп аткандарың туруп алып. Ой! Мени өлтүрө албай эле турасыңар, силер өлтүрө албай эле турасыңар. Сен эмне, тирүүсүңбү, эмне? Түп мен бармын, мен бармын. Бердигул, кет. Кетпейм, кетпейм, эч жака кетпейм. Мен тирүүмүн, мен бармын, мен эч жака кетпейт экенмин. Эмнеге кетем? 10 жылдан бери иштеп атасың, 10 жылдан бери. Айылга бир жардам кылдыңбы я? Өзүң эле байып атасың, өзүң эле жыргап атасың. Бизди ойлоп да койгон жоксуң сен, кетишиң керек. Мына, мисалы, жылкычы, мына сен баягы куда тосуп атканда мен сага титан берип турдум белем? Берип тургам, арзан аренда кылып берип тургам, туурабы? И дыйкан, сен мына картошкаң подвалга батпай калганда, менин подвалыма сактап атып эле сенин картошкаңды. Сен ал картошкаларды көгөрүп кетти дебедиң беле? Мына көгөрүп кетти. А көгөрүп кеткен эмне ал деген? Неме, табият ал деген. Ал көгөрүп кетти. А ошо көгөргөн картошкаңды эч ким албак эмес. Эч ким албайт. А мен болсо ошону жарым баада сенден сатып алдым. Сен ар бирөөнү бир бирден чукулабай, 10 жыл ичинде эмес, бир жыл ичинде айыл үчүн эмне кылдың, ошону айтчы. Бир жыл ичинде. Эмне кылдым? Мына ушул жылы эмне кылдык? Мына айылга интернет алып келдим, вайфай. Бердигул, ал вайфайыңды сен өзүңдүн үйүңө тартып албадыңбы? Эми кодун ачып койбодумбу? Бекер ачык, пароль жок. Бекер болгону менен сенин короңду эле тартат да, сенин эле короңду. Анан короoma келбейсиңер, ашар жакканан келип турбайсыңарбы анан? Биз ашар кылабызбы же вайфайга отурабызбы? Иштесеңер, иштегиле эми, билбейм эми, интернет отуруңар эмес, анда иштегиле, иштегиле. Эми эмне дейм эми? Ооба. Кандай иште кылган жок, мына, кандай иште кылган жок. Мына, мисалы, неме, бассейн куруп бердим болсо, бассейн. Каяктагы анын кралин губкада. Койлор түшкөн жерге биз түшмөк белек. Ой, жайында эле ысык болуп калып, өлүп калып, талашып секирип атышпады беле балдар? Карасаң, түшпөй калгандарын, эй. Өзүң, жылкычы, биринчи секирип атпадыңбы аяка? Макул. Пенсияны көтөрдүм го, пенсияны. Сен пенсияны көтөрбөй эле, кимдин жашы 100гө чыккан болсо, ошолордун пенсиясына 10 000ден ай сайын кошподуңбу? И, анын эмнеси жаман? Айыл боюнча, могу регион боюнча сенин эле чоң апаң 100гө чыккан, калгандарынан эч ким чыга элек. Эй, өмүр берсин, өмүр берсин. Эми ошо апамдын жашын көрө албай атасыңарбы? Эми апамдын жашын, үй, сволочтар, эй, сволочтар. Жашасын ошо, жана кааласа силер да ошо апаңарды жашатып алгыла 100гө чейин. Иши кылса, кетчи бу жерден. Ошо, кетсе, ушунчалык эле мени кетиргиңер келип атабы? Ооба, кет, кет. Кетелиби? Кетейинби? Анда мындай кылалы, макул. Кетели, сүйлөшүп алалы. 300 сомдон бергиле, кетебиз биз. Кудай жалгасын, Кудай жалгасын. Чогулткулай. Өзүңүз эле калың, келиң, чогулткула. Мына бул жанагы беш үй бүлөнүн атынан могучу. Эй, 20 сом жетпей атпайбы? Меники жетпей калды, анан единица салып коем. Точно саласыңбы? Ооба. Кудай карап турат. Анда сүйлөшкөндө эле мына 300 сомдон берсеңер, кетебиз атканбыз, биз кеттик. Кетели. Биз кеттик. Жакшы калгыла дегендей. Анан неме? Эй, маколор, биз анысы деле кетмекпиз. Мына мени болсо деген айыл өкмөттөн өйдө көтөрүштү. Мен эми жети айылдын акими болом. Биз акиматта иштейбиз эми. А силер калгыла ушул жерде. Бактылуу болгула. 300 сомуңарга чоң рахмат. Биз анысы деле кетмекпиз. Макул, давайте анда, жакшы калгыла. Маколор. Мына көрдүңбү? Бажа. Сен коркорчу элең. Айыл өкмөттү антейсиң, анан бизди кетирип ташат, камашат. 10 жыл иштебедикпи? 10 жыл иштебедикпи? Мына эми акимиятка келдик. Көрдүңбү? Көтөрүлдүк. Ушинтип эле иштей берсек, анан арт артынан кете бересиң. Мына мындан кийин губернатор болобуз. Андан кийин мэр болобуз. Анан Кыргызстандын президенти болобуз. Анан дүйнө жүзүн басып алабыз. Түшүндүңбү? Держись там. Күлкү менен көргүн эми биздин. Айтканы келдим. Угуп жатсаң, жаңыланып Кыргызстаным, өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дейм, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин.